Анталия аэропорту биыл рекорд койду. 17 июнда туристик шаарга саатына 47 учак келип кондо. Биз да алардын бири болуп Анталияга бардык. Албетте учактар негизинен туристтерди алып келе турганы шексиз. Курорттук шаар сапаттуу тейлөө, жылуу деңиз менен өзүнө тартат. Мынча адамды ким тейлейт? Албетте туризм тармагында эмгектенгендер. Алардын арасында кыргызстандыктар дагы арбын. Асель официанттын жардамчысынан азыр Анталиядагы алдыңкы отелдерде башкаруучуга жетти. Ал эми Наргиза болсо туризм тармагы менен Анталияга барып, ал жактан сүйүүсүн таап, азыр суулук салонун иштетет. Анталиядагы кызып турган туристтик базардан кыргызстандыктар кандай мүмкүнчүлүктөрдү тапса болот? Кандай тоо келчиликтер торуп турат? Бул берүүдө сөз кылабыз. Азыркы убакта болсо, мына уже 2013-тен бери ушу Белек бөлгөсүндөгү Титаник отелинде 11 жылдан бери, быйыл 11-нчи жылга кирип атабыз. Эмгек кылып келем. Ресторанда, сервис сферасында эмгектенем. Отель жакшы, жагат, турса жагат, уже түрктөрдүн менталитетине көнүп калды. Ошондон бери эмгектенгенибиз үчүн биз үчүн бул иш уже оңой эле иш болуп калды да. А бирок башкалар келгенде чындап эле оор, баштан келгенде оор, чулукта аябай эле өткөшүшөт. Абасына көнүш, нундулукка көнүш чындап эле оор бияктачы. Баягы биз тоодо жүрүп эле Кыргызстанда жалаң эле высоко горьодо жүрүп эле ылдый түшүп калганда биз үчүн аябай эле жесиптин эле өзүбүзгө көнүш бир топ эле давление болуп калат экен да. Азыр уже көнүп калдык. Бияктан кийимдерин алмаштырышат, бүт жууп тазалап жумуштан чыкканда киргенде бүт баардыгын даяр кылып беришет. Барышат окошкадан өздөрүнүн персоналный номерктору болот, ошолор менен алышат кийимдерин. Эми Титаника кеттик. Жүрүп эле анда эмесе. Şu anda kapalı. Tabi. O tarafta açık var. O tarafta yemek var. Dışarı çıkın. Havuzun oradan dönün. Sola doğru. Oradan devam ederseniz görürsünüz. Bişler giden indik geldik. Öyle mi? Tamam. Buradan sağa devam edin o zaman. Jürlanda bizdin işleyip durgan bölümdü körgözöyün. Bulası bizdin en önemli bolgon başta bolgon restoranıbız. Biyak главный ресторан, где эсалгана келген адамдар завтрак, обед, ужин уақытлары менен келип бул жерде тамак ичип кетишет. Биздин персоналдын баары кыргыздардын баары ушундай жакшындыкка жерлерде иштешет. Мисалы үчүн буйрун, буйрун деп кетиптирип чарлашып кетет. Вилла, вилла гостор бар. Биякта виллага атайын мисалы үчүн келгенде алар күтүп калбасын деп алар үчүн отдельно мондай персоналдарыбыз сервировкасын даярдашат. Ар бир номерге отдельно столдору бар. Персоналдарысына өздөрү иштеп жатат кыргыздар. Бул жакта бизде кыргыздардан 100-дөн ашык мекендеш иштейт. Ар бир бөлүмгө бөлгөндө эле уже аздан-аздан болуп калат да. Мисалы үчүн көп жылдан бери иштейт бизде. Биздин бөлүмдө иштейт. Адамдарга кызмат кылабыз биз. Кызмат кылабыз и отдельно да эс алуу процедурасын жүргүзөбүз. Залдарыбыз 6 бөлүм бар. Чоң экен аябай. Отелибиз чоң. Действительно чоң. Титаниктердин эң эле чоңунан бири болуп эсептелинет. Биздин персонал жарандар мисалы үчүн эртең мененкиси менен анан кечкиси менен болуп бөлүнүп иштешет. 8 сааттан гана иштешет. Андан тышкары бир жуманын ичерисинде, бир аптанын ичерисинде 3 күндөн экстра саат деп коет да, 3 күндөн кошулган саат деп коет. Аларды 6-дан 9-га чейин дагы 3 саат кылып иштешет. Бирок жайдын убактарында аларга акчасы кайда кайтарылып берет, төлөнүп берет. Агентство аркылуу таап келишет. Көбүнчөсү мурдагы эски иштеп келип кеткендер уже көнүп калган агентстволор менен өздөрү заранее мисалы үчүн жайында сезонго 3 ай келип иштеп кетишет да. Бирок 3 айга деп иштеп келген, иштегени деп айтышат да, на самом деле контракалар менен 6 айга түзүлөт. 6 айга жашаган жери берилет, визасы жазалат, келиш кидиш билеттери алынат, биякта жоопкерчилик полностью фирманын мойнуна алынат. Ошо фирма менен контракт түзүп келишет. Эсте 6 айдан кийин дагы продолжение кылабыз деп калабыз десе, анда алар өздөрүнүн эрки, биз сурайбыз мисалы үчүн. Кайсы персоналдан сурайбыз. Калганга келип атабы деп калгысы келгендер кала берет кышкыга. Ошентип жылдыгын толтурушат. Алар бир жыл бою иштегенден кийин уже баягы бизде дейт го годовой отпуск. Годовой отпускун ала алышат. 17 күн годовой отпуск. Ал годовой отпуск биякта төлөнүп берилет. Как зарплатага катар эле эс алып жүрөсүң, бирок акчаны да ала бересиң да. Ошол плюс жагы бар. Персоналдагылар орточо айлыгы канча алышат? Орточо айлык дегенде бул жерде Турциядагы айлык Кыргызстандагыдай эле.
негизи айлык. Орточо айлык $500. Кыргызстанда да эле, Кыргызстандан мындай суроолор келет да, анда эмне үчүн биякта иштеп жүрөсүң дегенде да, биздикилер эс алып плюс иштеп кеткенге келишет. И еще булардыкы жаткан жери бесплатно, күндө жумушка алып келгени, алып кеткени сервис бүт отелге включает, полностью ичинде болгону үчүн булар жөн эле эмне кылат, 8 саатын толтурушат, кетишет. Кантип сизде бул Анталия өзүнө кармап калды? Кантип кармап калды? Баягы жашоо турмуш биякта жеңил болгондон кийин эле кармап калып калдык. Көптүк нерсенин жеңилчилиги бар да, биякта действительно отелде иштегендердин жумуштарына жеңилчилик түзүлүп берген үчүн эле баягы Кыргызстанга караганда биякка көнүп эле ошол үйдөн эле калып калдык биз иштеп. Ошо. А негизи бул жакта өзүңүздүн кызматыңызды айтсаңыз, кандай кызматтан баштагансыз, кайсы кызматка чейин жеттиңиз? Башында келгенде баягы эң алдыңкы кызматтан баштайсың. Эң эле алдыңкы кызмат эмне дегенде ресторандын сферасы болуп атат да, булчу баягы официанттардын помощниги болуп киресиң, потому что тил билбейсиң. Биздин билген тилибиз болгондо эле кыргызча менен эле орусча, а түрчөнү билбеген соң просто эле жанагы официанттардын эле жардамчысы болуп келесиң. Анан кийин уже постепенно уже баягы адам билгилүү болуп баштайт да, жылдар өткөн сайынчы билгилүү болуп баштагандан кийин андан кийин баягы официанттын ордуна өтүп баштайсың. Андан кийин карасаң биздин бир аз önce айтып кеттим, вилла бөлүмү депчи, ошол жерде батлерликте специальный сервисти пайдаланып турдуңуз үчүн ар бир келген үй бүлөгө өзүнчө сервис, VIP сервис, ошол кызматта жүрдүм. Андан кийинкиси болсо уже бул самый главный биздин кандай десем, кыргызча айтканда столовая деп коебу, ресторан. Баягы культурнун названиясы менен ресторан. Бияка келгенде болсо уже постепенно уже повышение, азыр болсо уже ресторандын жоопкерчилигин алам да. Иштин көзүн билгениңиз үчүн сизде ушундай карьералык өсүү болуптур да. Адатта бул жака сезондук жумушка келген кыргызстандык жаштар, алар канча сезон иштеп кетишет, андан кийин башка сферага кетишеби, же жылдап ушул тармакта иштегендер барбы? Жылдап бул тармакта иштегендер да бар, бирок алардын баары эле баягы биринчи жылдардан болуп келгендер. Мисалы үчүн ошол жылдап бул тармактан көтөрүлүп иштегендер бар да. Азыркылар келгендер болсо, алар жайкы сезонду эле өткөзүп иштеп плюс эс алып кетиш үчүн эле келишет. А если буларга жагып калса, анда калып дагы баягы биз менен калган жылдарын өткөзүп иштеп жүрө берсе болот. Жумуш стресс, потому что ар бир жумуштун өзүнүн стресси бар, негизи эле ар бир жумуштун өзүнүн оорчулугу бар. Мындай карап өткөндө биз баягы бир эле мамлекеттин адамдары менен иштешпейбиз да, биз Түркияга келдик, бирок биз ошончо дүйнө жүзүндө болгон мамлекеттен келген гостор менен чогуу иштегенибиз үчүн ар бир мамлекеттин менталитетине көнүш действительно оор. Алардын кандай эмне түшүнүшү, мисалы үчүн биздин баскан турганыбыз эле аларга башкача түшүнүк берип калышы мүмкүн, мисалы үчүнчү. Ошон үчүн бизге оор эле болот. Биз мисалы үчүн кирип кеткенде эртең менен отелге киребиз деле баягы 8:00 жумуш башталып кетет го. Ар бир бөлүмдө ар бир кыргыз бөлүнгөнү үчүн биз бири бирибизди деле көрбөй каласыз бияктачы баягы. Кантип эле силер бир отелде иштепчүлү бири бириңерди көрбөй каласыңар деп баягы бир туугандарды, ата энелерди, ата энелер аябай сарсан болуп сурап калат да, көрбөй каласыз сиздин элечи. Кыргызстандыктарды конок катары тоскоон учур болду беле? Ооба, алар көрүп бизди аябай таң калган учурлар болушат. Мисалы үчүн салондо сервисте жүргөндө ай сен каяктан болосуң деп сурашат, мынтип шашпай акырындап сурап калышат да, анан эже Кыргызстандан болом деп калсаң эле анан күлүп калышат да, анан ай деп таң калып жай кыргыздардын ушундай иштеген жерине биз аябай сыймыктанабыз деп да калышат. Анан биз ой эже мындай бир топ жылдан бери иштейбиз деп аларга баягы өзүбүздүн кандай келип калганыбызды, эмне үчүндү аларга аябай кызык болот да негизи элечи. Анан биз алардын баарын баягы төкпөй чачпай кыргызды көрүп калып атабыз да, төкпөй чачпай бүт баарыбызды аябай айтып берип туруп алабыз сүйлөшүпчү алар мененчи. Алар тим эле кудум деп жыгап калат биздикилер дагы. А сиз эмнени кыялданасыз, кайсы кыялыңыз үчүн азыр иштеп атасыз? Кыялым кандай десем, эми баягы адамдын кыялы бүтпөйт дейт баягы.
Азыркы турмушта тем более кыялдар өзгөрөт негизилечи. Бирок кыялым мама өзүмдүн апама ресторан кичинекей. Мурда деле бир кафесе баралычы иштечи, көл жээгенде жакшынакка бир ушундай бир отель сыяктанган бир жер ачып бергенде кыялданам да негизилечи. Анан баягы жанында кошо бар эле баягы иштешип баягы ошо мама ошо бир ресторан ачып бергенге кыялданам да негизи ушундай туристтик тарапынан да баягы отель кылып анан жанына жакшынакай кичинекей рестораны менен чогу көл жээгинде ушундай башка бизге башка өлкөдөн келген жарандарды алып келдирип баягы кыргыздын менталитетин таанытып тилегиңизге жетиңиз. Рахмат. Аман эсен Кыргызстанга кайтыңыз, Кыргызстанга өзүңүз айтыңыз, барып келип турам деп сагынычыңызды таратып келип туруңуз. Анан биздин бул жактагы жаштарга, мекендештерге баш көз болуп туруңуз. Анткени сиздин колдооңуз айрыкча ушул жаңы келген жаштар үчүн аябай керек. Ооба. Колдоом аябай эле керек болуп калган, мен деле байкап калам, особенно тил билбей, жумуш билбей келгендерге. Колдоомду колумдан келишинче көргөзүп турам постоянно. Чоң рахмат. Кош келдиңиздер. Сиздерди биздин кичинекей студиябыз менен тааныштыра кетели. Жүрүңүздөр. Бул жерде биз клиенттерибизге маникюр, педикюр, каш боюнча ламинирование ресниц, бровейлерди жасайбыз. Анан ылдый жакта бөлмөбүз бар. Бул жерде педикюр жасалат. Бул алдыңкы бөлмөдө наращивание ресниц, перманентный макияж, арыктай турчу аппараттарыбыз бар. Азыр бул экинчи бөлмөбүздө арыктай турчу аппараттар болгон үчүн азыр ал жерде клиенттерибиз бар. Бул жерде ресница жасайбыз, перманентный макияж, брови, каш алабыз. Бул салонду ачышта аябай оңой болгон жок. Эң биринчи мен Турцияга келишим 10 жылдан ашты. Последний раз 2018 жылы туризм бөлгөсүндө иштегенге келген болчумун. Отелде иштедим 2-3 жыл. Ал жерден жолдошум менен тааныштык. 1 жыл, 1,5 жыл сүйлөшкөндөн кийин баш коштук. Кыргызстанга барып тоюбузду өткөрдүк. Азыр салондо 3 киши иштейбиз. Бир кишибиз каш боюнча, брови боюнча, бир кызыбыз тырмак, маникюр, педикюр. Мен өзүм ресница жасайм. 8 жыл мурун көп келишкен эмес. Сезондо, например, майдан баштап биздин аябай постоянно болуп жумушубуз болуп турат. Эртеден кечке чейин, анткени эс алгандар келет, башка өлкөлөрдөн келип жасатышкандар болот. Отелдерге келип иштеген кыздар да болот. Орус улутундагы, Украина улутундагы кыргыздар, казактар баары келишет. Эгерде жакшылап иштешип, өздөрүнүн жумушун жакшы аткарышса, конечно, үйдө алышкандар болот, машинада алгандар болот. То есть бул жумушта иштесе жакшы эле жумуш. Бардык эле жумуштар жеңил болбойт, баары эле оор болот, оорчулуктар болот. Бирок өзүңдүн жумушуңду сүйүп аткарсаң, бул жакшы эле деңгээлдерге жетет деп ойлойм. Мен Турцияга биринчи келгенде, андан мурун 10 жыл мурун келип жүргөндө эжеме эс алганы келчимин. Андан кийин 2018 жылы туризмге келип отелде иштедим 2 сезон. Ооба, 2 сезон, 2,5 сезон иштедим. Отелде барлар жагында, барында иштедим. Анда 6-7 сезондо келесиң, иштейсиң. Анан кайра Кыргызстанга барчубуз. Ошентип 2 жолу, 2-3 жолу келип иштеп кеткен болчумун. Биринчи келгенде аябай ысыгына чыдай албай бир аз кыйынчылыктар болгон. Анан бара-бара убакыт менен көнүп кетесиң. Дагы чоңоем деген ойдомун. Азыр дагы башка тармактарда окуусун окуп атам. То есть лазер жагынан, чистка лица жагынан, косметология жагынан ошол азыр отдельно курстарына барып жатам, буюрса. Аларды дагы кошуп, дагы чоңоебуз деген үмүттөбүз. Бул учурда мага жардам берген, жанында болгон биринчи мамам, жолдошум аябай жардам беришет. Алардын жардамы менен бул даражеге жетип аттам десем болот. Бул жакта биздин өзүбүздүн кыргыз кыздар менен группаларыбыз бар. Алар менен чогулуп туулган күндөрдө, тойлордо чогулушабыз.
кыргызча тамактарды даярдайбыз, чогуу отуруп алып көңүл ачабыз, түрк досторум дагы бар. Семьялар үй бүлөлөрүбүз менен катышып турабыз. Орточо эсеп менен ошо $1000 сезондордо ошондой иштешсе болот. Эми ал азыр кичинекей эсеп менен сүйлөп атам. Ал сезонго жараша жана кыз кишинин иштегенине жараша болот. Бирок шүгүр жакшы тармакта иштеп, мындай жайында ысыкта, сыртта иштебей, ичинде иштеп жумуш негизи жакшы эле иштесе жакшы эле болот. Кыргызстандан эң биринчи эле Кыргызстандын эттерин сагынабыз. Чучуктары, например, бул жакта жок. Чучуктарын, кыргыздын эттерин, кыргыздын тамактарын, нандарын жакшы сагынабыз, кымызын. Кыргызстанга барып келе турган кишилерде тааныштарыбыздан суранабыз, муну ала келгилечи же тигини ала келгилечи деп. Все-таки жашаган өзүбүздүн мекенибиз Кыргызстан болгон үчүн 1.5 дүйнөбүз Кыргызстанда десек болот. Анталияга кыргызстандыктар жеке компаниялар аркылуу келишим менен жана өз алдынча келишет. Түрк бийлиги акыркы жылдары мыйзамсыз миграция менен активдүү күрөшүп жатат. Өткөн жылы миграциялык мыйзамдарды бузганы үчүн 232 000 четелдик өлкөдөн чыгарылган. Кыргызстандык мигранттар учурда Түркияда иш визасын алуу жана убактылуу жашоого уруксат кагазын алуу кыйындап калды деп дагы айтып беришти.